Кыргызстандын Токой тармагынын өнүгүү тарыхы 1947 жылдан башталат. Бул жылы Кыргыз ССР'нин Токой Чарба Министрлиги түзүлүп, республиканын бүткүл аймагында токойлорду калыбына келтирип, токой аянттарын көбөйтүү максаты коюлган. Себеби 30-жу жылдарда өлкөдөгү токойлор 6% түсө, Улуу Ата мекендик согуштан кийинки кайра куруу жылдарында дээрлик жарымы кыскарып, 3% түшкөн. Ал эми 1953-2022 жылдардын аралыгында өлкөдө 78 000 гектар жер токой каптаган аянтка айландырылган. Министерствонун алдындан ушул эң биринчи токой тармагындагы жанагы чачырандуу болгон токой чарбалардын баардыгын чогултуп, ошолордун баарын башын бириктирип, анан ошолорду кайрадан уюштуруп чыгуу болчу. Ошол бул ошол 47-жылдан 56 жылга чейин 25 токой чарбасы уюшулуп, жанагындай жаратылыш парктар, коруктар уюшулуп, ошолордун баардыгы түзүлгөн. Андан кийинки эле максаты бул токой баскан аянтты, токойлорду сактоо экинчи маселе катары каралган. Токой баскан аянттарды көбөйтүү, жанагындай экме токойлорду эгүү менен токой баскан аянттарды көбөйтүү экинчи максат болуп белгиленген. Бүгүнкү күндө өлкөдө жалпы токойлордун аянты 1,254,000 гектарга жакын. Ал эми мамлекеттик токой фондусунун жалпы аянты 2,538,000 гектардан ашат. Учурда 2,000,000 ашуун айыл жериндеги калк токойлуу аймактарда жашашат. Алардын социалдык өнүгүүсү негизинен токой ресурстарынан көз каранды. Мындан улам алардын турмуш деңгээлин жогорулатуу, ошол эле учурда аянттарды сактап калуу үчүн токойду башкарууну биргелешип жүргүзүүгө тартуу максатында 339,000 гектардан ашык токой фондусунун жерлери жергиликтүү калкка пайдаланууга берилген. Анын басымдуусу жаңгак токойлору. Токойду жергиликтүү менен биргеликте башкаруу ыкмасын ишке ашыруу үчүн иштетебиз да. Бул дегендик билдирет, ошол ар бир ошол жашоочуларга ошо токойду ошолорго пайдаланууга бөлүп бердик ижарага. Аны менен биз алардын баягы токой бул биздин менчибиз дегендей бир сезимди ойготуп атат да. Ошол менен алар алган жаңгак токойлорун өздөрүнүн мындай бир менчик катарына пайдаланууга бир түрткү болсун деп. Себеп дегенде азыр алар жаңгагын терип, чөбүн алат, башка пайдасын көрөт дагы. Ал как бул биздин келечек үчүн экен, балдарыбыз үчүн дегендей ой түшүнүк пайда болот дагы. Ошого өзүнүн баягы мамилесин өзгөртүп, токойду ошо жакшыртуу багытында дагы бир элдин баягы түшүнүгүн өзгөртөбүз деген максатта ушул элди азыр токойду башкарууга тартып атабыз биз дагы. Токойлор чөйрөнү, кыртышты жана сууну коргоо, климатты жөнгө салуу, санитардык гигиеналык ден соолукту чыңдоочу, ошондой эле климаттын глобалдуу өзгөрүшүнүн кесепеттерин төмөндөтүү функцияларын аткарат. Андыктан токой аянттарын сактап калуу жана санын көбөйтүү башкы маселе. Акыркы учурда өлкөдө майда мал жандыктарынын саны өскөн сайын өзгөчө жаңгак токойлорунун акырындап жоголуп кетүү коркунучу жаралууда. Кыргызстандын токойлорунун өзгөчөлүктөрү бар да. Жок болуп кете калганда ушу эчкилердин жардамы менен бир эле Жалал абадта Кызыл Туу чарбасында 55,000 эчки бар болчу. Эми ошол эчкилер төрт буттап туруп алып жаңгакты жеп аткан сүрөтүн көрсөңөр өзүңөр эле түшүнбөксүңөр. Калбай калат турбайбы, бир 10-15 жылдын ичинде Кыргызстандын жаңгак токойлор деген жыйынтыкка келгенбиз. Ошондуктан жаңгак токойлор эмес, жалпы эле Кыргызстандын токойлорун сактап калууга мүмкүнчүлүктөр бар. Ошону кийинки жаштар арасында болсо дагы, азыр эми баары менчик өтүп кетти, мал да менчик, токойлордун да өзүнүн ээси бар, ээси жок токой жок азыр. Үлүшкө берилген. Себеби бул бизди тынч сактап калып аткан себебибиз, биз ээлерин таап берип атабыз. Ким иштейм дегендерге. Алар түшүмүн алып атат, сугарып атышат, бутап атышат. Ошондуктан ээсин тапкандан кийин ал жаратылыш байлыгы эч качан жоголуп кетпейт. 2018 жылы токой тармагын 2040 жылга чейинки мезгилге өнүктүрүү концепциясы бекитилген. Анда токой чарбасынан өлкөнүн ички дүң өнүмүнө кошкон салымын 1% чейин жогорулатуу, токойлуу аймактардагы айыл калкынын жакырчылык деңгээлин 10% төмөндөтүү, токойлорду сактоо жана токой каптаган аянтты 6,5% чейин көбөйтүү каралган. Быйыл тоо экосистемаларын жана климаттык туруктуулукту коргоо жылына карата уюшулган Жашыл мурас улуттук өнөктүгүнүн алкагында токой чарбасын өнүктүрүүгө бөлүнгөн каражат 2 эсеге көбөйүптүр. Токойду өнүктүрүүгө жылында бизге 70-80 миллиондун тегерегинде берчи, быйылдан баштап ошо көбөйдү. 2 эсеге чейин көбөйдү. Себеби дегенде жанагы приоритеттерди коюп атат президенттер, өзүңүздөр билесиздер. Жанагы 76-чы генассамблеяда дагы көтөрүп чыкты бул токойлорду, тоо токойлорун сактоо боюнча дагы. Глазгода жанагы дүйнө жүзүндөгү лидерлердин саммитинде жана КОП 26-да дагы бул маселени көтөрүп чыкты.
Ошондон кийин бизде аны бюджеттен азыр көптөгөн акчалар жана жашыл мурастын алкагында ошол биздин токой чарбасына көптөгөн көңүлдөр бурулуп, баягы акчалар убагында берилип. Мындан сырткары жашыл мурас улуттук компаниясынын алкагында мамлекеттик токой фондунун аймагында 1177 гектар, андан тышкары 60 гектар аянтка экме токой отургузулган. Ошондой эле аз камсыз болгон үй бүлөлөргө токой экосистемаларын интеграциялап башкаруу долбоорунун алкагында 163803 даана жемиш бактарынын көчөттөрү бөлүнүп берилген. Каныкей Бозгонова, Улукбек Сулайманов, Нью-ТВ.